Бишкекте волейбол боюнча эрктүү мырзалар жана акыл карачач кыз келиндер арасында республикалык деңгээлде спорттук мелдеш уюштурулду. Алар мындай саамалыкка 7 дубандан атайын келип күч сынашты. Команданын мыкты чебер оюнчулары акчалай сыйлык жана дипломдор менен сыйланышты. Белгилей кетсек, мындай иш-чара Жогорку кеңештин депутаты Элмурза Сатыбалдиевдин демилгеси менен көп жылдардан бери өткөрүлүп келүүдө. Адина Маматжан кызы Ош мамлекеттик университетинин студенти. Волейбол оюнуна болгон кызыгуусу мектептен башталып, окуучулар арасындагы мелдештерге байма-бай катышып келген. Учурда университеттин курама командасынын катарында ойноп, окуу жайдын намысын коргоп, атагын чыгарууга салымын кошууда. Бул кубок аябай сонун деңгээлде өттү. Биздин волейбол федерациясынын президенти Элмурза Ракевичке чоң ыраазычылык айтабыз. Ушундай мүмкүнчүлүктү түзүп бергенине. Oyun abdan son öttü. Волейбол федерациясынын президентинин клубтар аралык мелдешинде кыз келиндер арасында кубокко Ош мамлекеттик университетинин курама командасы ээ болсо, ал эми мырзалар арасында жеңишти Жалал Абад облусунун жигиттери багындырды. Аталган команданын машыктыруучусу Кайрат Садыков мелдеш жогорку деңгээлде өткөнүн айтып, уюштуруучуларга ыраазычылык билдирди. Ушул мелдешке биз биринчи орунду алып, Жалал Абад командасы кубанычы аябай кубанычтуу болуп турабыз. Анан бул кубокко биздин даярдыгыбыз өтө жакшы болчу. Ушу даярдыгыбыздын негизинде мына бүгүн ушу кубоктун чемпиону болуп отурабыз. Волейбол федерациясынын президенти Элмурза Сатыбалдиев мелдешке катышкан бардык спортчуларга ийгилик каалап, спорт тармагы анын ичинде кыргыз волейболу жылдан жылга өнүгүп өсүп жатканын баса белгиледи. Мен ар дайым айтам, биздин мамлекет сөз өнүгүү жолунда 2-3 жылда кандай гана жетишкендикке бардык жактан жетишип атабыз, бардык жактан өнүгүп атабыз. Мына кече жакында эле тапшырылган мектептерди карасаңар 115 мектеп ачылып, Кыргызстанда ошонун бир мектебин мен дагы барып силердин ачыңардан ачып келдим. Мен муну айтатынын себеби өнүккөн өлкөдө спорттагы сөз өнүгүп өткөн. Мына спортту өнүктүрүп аткандар, мына мен аркамда турган агайларыбыз, бардыгыңызга чоң ыраазычылык. Эмне дейбиз? Өнүксүн өлкөбүз, алга Кыргызстан, алга кыргыз спорту, алга кыргыз волейболу. Салтка айланган волейбол боюнча мелдештин жыйынтыгында мыкты оюнчуларга, калыстарга жана жалпы командаларга кубок, тиешелүү даражадагы диплом жана акчалай сыйлыктар тапшырылды.